Күмөндөр Абулов экөөнүн буга барышканына эмне себеп болду экен? Кыргыз Республикасынын эл артисти Куудул Күмөндөр Абулов көрчү Курал Чокоевтен талкуу жараткан долбоору тууралуу пикирин билдирди. Өңгөдөн да Курал менен Кайраттан жаман жоругу эсимден кетпей койду. Жылан чагып, жылкы теппей экөөнүн буга барышына эмне себеп болду экен? Жакшы болуш астаста, жаман болуш бир паста деген ушул. Болбосо канчалаган аракет эмге кылып, ушул сыйга ээ болуш деле. Өкмөт берген сыйлык наамдан да элден болгон урмат сыйын айтпайсыңарбы? Мындайды күтпөгөн эл кечирсе да көпкө чейин унутпай калды го дейт ал. Булак Коом Пресс. Бекборбеев Кайрат менен Куралдын адепсиз жоруктарына пикир билдирди. Бул тууралуу өрчү өзүнүн жеке баракчасына жазып чыкты. Курал Кайрат инилерим үчүн коомчулуктан кечирим сурайм. Россиянын прожарка бирүүсүн туурагана аракет кылышыптыр, бирок бизде менталитет башка. Биздин эл мындайды аш кылган эмес жана кыла албайт. Оба сөгүнгөндү ким билбейт, баарыбыз билебиз. Өзгөчө мага окшогон Торкендин суусун ичкен, интернаттын кашасын жеген советтик армияда кызмат өтөгөндөр жакшы эле билебиз. Бирок ал талантты эл алдына алып чыгуунун кереги жок эле достор. Бул проект АКШдан башталып дүйнө жүзүнө таркап кеткен. Бүгүн биздин жигиттер ойлоп тапкан жери жок ошолорду тууроганы аракети. Андыктан кечиримдүү бололу, биздин бул жигиттер Кыргыздын желегин дагы далай жерде желбиретишет. Ал эми сыйлыктарын алабыз дегени боюнча Маданият министрлиги менен шоу бизнес тармагы 30 жылдан бери кошулбаган эки башка тармак. Бул маселени эстрада өкүлдөрү жакшы билебиз. Министрликтин өлкө боюнча миңдеген кызматкерлери башка иштери толтура ушулор менен алек болсун. Абдан көп көйгөйлөрү. Ал эми Курал Кайрат коомчулуктан жонуңарга камчын алдыңар. Эми чыгармачылык менен алектенип, угарман көрөрмандарыңарды тарбия таасири зор. Махабатты даңазалаган ырлардан жадыргыла. Өдүрүлбөс туяк жаңылбас жак болбойт деди ал. Булак Коом Пресс. Оштогу музыкалык окуу жайдын мугалимдери Самара Каримованын директор болуп келишине каршы чыгышты. Турмуш бүгүн 14 январ күнү Ош шаарындагы Ниязал атындагы музыкалык орто окуу жайынын эмгек жамааты мекемеге ырчы Самара Каримованын директор болуп келгени боюнча нааразычылык жыйынын өткөрдү. Бул тууралуу Турмуш басылмасынын аймактык кабарчиси билдирди. Аталган окуу жайдын фортепиано бөлүмүнүн окутуучусу Максат Жумабаеванын айтымында ырчы Самара Каримова таланттуу болгону менен жетекчи боло албайт. Ал 30 жашка чыгып музыка мугалими адистиги кесипкөйлүгү жок болуп туруп, сахнадан келип эле эмгек жамаатын башкара албайт. Жардам берем десе окуу жайга музыкалык аспаптарды алып берсе болот. Мен буга чейин Самаранын талантын үнүн баалайт элем, бирок бүгүн эртең менен күйөөсү Асан Мансуров менен биргеликте жаңы жетекчимин деген ой менен келип, апасы тең курактуу мугалимдерди да көзгө элбей, окуу жайга бастырып киргенине жүрөгүм ооруп турат. Бул кылыгы мугалимдердин баарынын нааразычылыгын жаратты. Биздин окуу жайдын тарыхында канчалаган залкар профессионалдар иштеп келди. Ар бир тармакты өзүнүн адиси жетектегени жакшы. Акыркы жетекчибиз биздин окуу жайга келгенине 2 жыл болду. Жигерди иштеп бизге шаар түзүп берип жатат. Самара эртең менен жыйында олтурсак эш бөлмөгө кирип келип, буйругум бар деп ордуна олтуруп алганы туура эмес. Негизи буйрук чыкканы менен ага эртең 15 январда кол коюлуп, кесиптештерине расмий тааныштырылат экен. Ал бүгүн эле келип биздин нааразычылыгыбызды жаратты. Эгер ал келип иштесе, мугалимдер жамааты баарыбыз иш таштаганга даярбыз. Мен өзүмө жооп берейин. Бир мүнөттө турбай иштен кетем, деди Максат Жумабаева. Бул мекемеде 20 жылдан ашык мугалимдик кесипти аркалап келе жаткан Гүлжамал Ташматова да окуу жайдагы жумуш үзгүлтүккө учурап жатканын айтты. Биздин музыка жаатында чыгармачылык системада жумушка алганда биринчи дипломуңду карайт. Бүт документтерди көрөт. Ар бир кызматкер окуп келген билими боюнча иштеп олтуруп, анан жетекчиликке барыш керек. Бул өрчү мурда да келген. Дагы ушул маселе. Директор алмашат дегенден бери бизде маанай жок. Ишибиз үзгүлтүккө учурап жатат. Өзү маданият үйүн ачып, адистерди алып иштей берсе деле болот да. Самара Каримова учурда Жалал-Абадта маданият техникумунда 3-чү курста окуп жатыптыр. Буга чейин орто окуу жайлардан эсепчи бухгалтериялык кесип адистигин аяктаптыр. Ал бул окуу жайга келгенден көрсө, сахнадан сулуу айым болуп жүрө берсин. Ар ким өзүнө ылайыктуу иш кылышы керек, деди Ташматов.
Окуу жайдын жалпы жамааты телефон аркылуу маданият, маалымат жана туризм министри Нуржигит Кадырбеков менен байланышып, абалды түшүндүрүп, жаңы дайындалган жетекчинин эш баштоосуна каршы экенин айтышты. Министр жаңы жетекчи буйрукка эртең 15 январ күнү кол коюлгандан кийин расмий тааныштырларын айтып, Самара Каримованын бүгүн эртең менен барып алганы туура эмес экенин айтты. Самара Каримова журналисттерге жооп берип жатып, ал соттон мыйзамды утуп чыкканын билдирди. 2018 жылы мен бул окуу жайга директор болуп дайындалган, бирок эртеси эле менин арызымсыз иштен бошотуп коюшкан. Мен өз укугумду мыйзамдуу талаада коргоп, соттон утуп чыктым, деди ал. Аталган окуу жайды 2 жылдан бери Нурлан Каримов жетектеп келет. Булак Турмуш Кейжи. Өмүрбек Текебаев эл туура эмес тандоо жасаганын өтө кеч түшүнөт. Мен референдум мыйзамсыз жарыяланды деп эсептейм, дейт саясатчы Өмүрбек Текебаев. Бул тууралуу ал жергиликтүү басылмалардын бирине берген маегинде билдирди. Анын айтымында элдин пикири ар дайым өзгөрүп турат. Биз элди угуп, элдин доошуна салып тандагандан кийин аларды сыйлайбыз. Бирок элдин пикири да ооп турат. Мындан жарым жыл мурда саясий уюмдар өлкөдөгү саясий система боюнча иликтөө жүргүзгөндө калктын 62% Кыргызстан туура багытта кетип жатат деген ойду айтышкан. Азыр эми элдин пикири тескерисинче туура эмес багытта өнүгүп жатабыз деп кайра өзгөрдү. Эл бүгүн бир нерсени колдоп чыкса, эртеси такыр башка багытты тандап кетет. Чындыгында кандай чечим туура болгонун түшүнгөндө кеч болуп калат. Ал убакта биз 10-15 жылга артка кетип калышыбыз ыктымал, дейт Текебаев. Булак аргумент кежи. Жылдыз Жолдошова. Текебаевдин оппозиция болууга эч бир моралдык укугу жок. Жылдыз айым, эч нерсе болуп электе Садыр Жапаровго оппозиция пайда болду. Өмүрбек Текебаев, Феликс Кулов жана башка ушул боюнча оюңду уксак. Биздин өлкөдө албетте демократия бар, андыктан оппозиция болушу керек. Болгондо дагы конструктивдүү себеби. Мамлекетибиздин тагдыры өтө оор абалда, ошондуктан баарыбыз колдон келишинче Садыр Жапаровду мамлекет эли үчүн колдоп берели. Ал эми Өмүрбек Текебаев менен Феликс Кулов өзү багында саясий тандемге баруу менен чектелбестен, бирөөсү жогорку кеңештин төрагасы болсо, экинчиси премьер-министр болушкан. Баса белгилөөчү жагдай, Текебаевдин оппозиция болууга эч бир моралдык укугу жок. Анткени убактылуу өкмөттүн мүчөсү катары 2010 жылдагы апрель-июнь окуясынын чыгышына жол беришкен. Башкача айтканда, ошол кездеги отурумдук бийликтеги адамдар шериктерди менен алганда алардын мыйзамсыз жасаган иштери боюнча эл сурай турган убакыт жакындап калды. Буга чейин Садыр иниңизди колдоп келдиңиз, кийинки кадамдарыңыз кандай болот? Кызмат орун сунуштаса барасыз ба? Садыр Жапаровду ооба 2010 жылдан 2021 жылга чейин колдоп келе жатканыма коомчулук күбө. Айрыкча Садыр Жапаровдун башына оор күн түшкөндө дээрлик көпчүлүк саясатчылар аны колдоодон интервью берүүдөн качышат эле, жалгыз калып калган күндөрү болгон. Эгерде келечекке карай алсак, Жапаров өз иш аракеттерин бир гана мамлекеттин элдин кызыкчылыгы үчүн жумшаса сөзсүз колдоору анык. Аткаруу бийлигинде 36 жыл таза иштеп бердим, өз өлкөмө жана элиме татыктуу кызмат кылганымды билем да. Ошондуктан аткаруу бийлигине барбайм. Ал эми парламентке дагы бир чакырылышка барып, мыйзам чыгаруу багытында иштөө оюмда бар. Кадрлар баарынча жеттеп, Сталин бекер айткан эмес, андыктан Садыр Нургожиевич ошол жааттан катачылык кетирбөөсү зарыл. Буга мен эле эмес, элдин үмүтү да чоң экенин өзү да билип, туюп турса керек. Булак Азия Ньюс гезити.